Электр тогунун чыңалуусун же орусча айтканда напряжениясын мультиметр менен кантип текшерсек болот? Мисалы, үйдөгү удлинитель, розеткадагы электр тогунун чыңалуусу 220 экенин билебиз. Аны мультиметр менен кантип текшерсек болот? Мультиметрлер ар кандай болушу мүмкүн, бирок баардыгынын эле иштөө принциби бирдей. Бул жерде кызылды болсо В деп жазылып турган, ал эми караны болсо КОМ деп жазылып турганга кадайбыз дагы, ал эми мультиметрдин өзүн болсо бул жерде электр тогунун чыңалуусу, бул розеткаларда, өзү тартылган розеткалардын баардыгында өзгөрмөлүү, переменный болгондуктан, бул жерде переменныйына коебуз дагы жана 220 вольт экенин билебиз. Ошондуктан 220дан өйдөсүн тандайбыз, 750нү тандап туруп, бул жактан текшерип көрөбүз. Так, канчаны көрсөтүп атат? 224. Ушундай.